Офис Онлайн бул офистин акысыз версиясы. Аны сиз веб браузериңизге колдоно аласыз. Офис Онлайнга кирүү үчүн сизге Microsoft каттоо жазуусу керек. office.com сайтына өтүп, «Каттоо эсебиңизге кирүү» дегенди басыңыз. Эгер сизде мурунтан эле Microsoft каттоо эсеби болсо, кирүү үчүн электрондук почта дарегиңизди жана сыр сөзүңүздү киргизиңиз. Болбосо, аны түзүү шилтемесин басып, берилген кадамдарды аткарыңыз. Келиңиз, тез аккаунт түзөлү. Каттоо эсебин түзүү үчүн биз электрондук почта дарегин колдонобуз. Сиз ошондой эле телефон номериңизди же Skype ID колдоно аласыз. Эгер сиз электрондук почта дарегин колдонуп жатсаңыз, ал жумуш же мектептики эмес, жеке электрондук почта дареги болушу керек. Электрондук почта дарегин киргизип, кийинки баскычты басыңыз. Сыр сөз талаптарына жооп берген сыр сөздү түзүп, кийинки баскычын басыңыз. Бул кадамдарды аткаргандан кийин офиске кирүүгө даяр болосуз. Киргенден кийин сиз офис топтомун түзгөн баардык тиркемелерди көрөсүз. Бул тиркемелердин бекер онлайн версияларынын көбүндө иш версияларында табылган баардык функциялар жок, бирок бай онлайн тажрыйбаны камсыз кылат. Microsoft Word колдонуу үчүн Wordту басыңыз. Word жаңы терезеде ачылат. Андан кийин баштоо үчүн бош документти же шаблонду тандап же OneDrive'тан учурдагы файлды ачсаңыз болот. Офис Онлайн бул бир нече түзмөктөн баратып санариптик мазмунду түзүүнүн жана ага кирүүнүн эң сонун жолу.